Мугалиммин. Жар саламын сыймыктоо. Кыргызыма ак кызматын кыламын. Алуулантып жаксам деймин өчүрбөй ар намыстын, акыл эстин чырагын. Ата бабам сактап келген мурасты урпактарга жеткирсем дейм коротпой. Хан сарайым болбосо да көз талган, менин жашоом кереметтүү жомоктой. Китептеги каарманга жан берип, кадимкидей баарлашам, сүйлөшөм. Адам эмне? Бөрү менен сырдашып, бүркүт, булбул, торгой менен үндөшөм. Бирде айланып жаш балага наристе, бирде карайм көзү менен улуунун. Бирде учсам ай ааламды айланып, бирде уктайм кучагында сулуунун. Мугалимдер акыл эстин үрөөнү, жанын үрөп, элин алга сүйрөгөн. Калктын шору түгөнбөйт эч азабы мугалимин сыйлабаган, сүйбөгөн. Мугалимдер элдин нуру, жарыгы, чолпон сымал аныктаган багытын. Ата журттун мүлдө жүгүн аркалап алып жүрөт абийир арын, намысын. Мугалимдер элдин өзөк тамыры, каада салтты сактап келген улаган. Мугалимдин бирок назик жүрөгү, мугалимди аягыла, суранам. Мугалимдер жөнөкөй бир адамдар, бала менен бала болуп жашаган, кыялкечтер ай жылдызга кол созгон, бүгүн жашап, келечекти жасаган. Мугалиммин, жар саламын сыймыктуу, кыргызыма ак кызматын кыламын. Алоолонтуп жаксам деймин өчүрбөй ар намыстын, акыл эстин чырагын.